اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Урматтуу бир туугандар, сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам тууралуу Курани Каримде, Ал Ахзаб сүрөсүндө Алла Таала мындай деп айткан: «Лакад кана лакум фи расулиллахи усватун хасана». Эй, момун мусулмандар, албетте, Алла Таала сиздер үчүн, силерге Алланын элчиси Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламды бир улуу үлгү кылган, пакиза бир мисал кылып жиберген силерге. Негизи сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бүткүл адамдарга, жер жүзүндөгү баардык адамдарга үлгү болуп келген. Бирок ушул аятта, бул куттуу аятта Алла Таала момун мусулмандарга карата: «Алла Таала силерге Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламды бир үлгү кылган», — деп айткан. Ошол үчүн мен бүгүнкү сабакта бул жагынан пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын айрым сүннөттөрүн, иш амалдарын жана сөздөрүн айтып берем. Азирети Абу Аюб Ансари разиаллаху анху бир сахаба болгон, өтө такыба, Алла Таалага жакын инсан болгон. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам Меккеден Мединага көчкөндө Азирети Абу Аюб Ансари разиаллаху таала анхунун үйүнө келип жайгашкан. Бир канча убакытка чейин Азырати Абу Аюб Ансари разиаллаху анху жана анын жубайы пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламды коноктогон, ага кызмат кылган. Азырати Абу Аюб Ансари разиаллаху анхудан риваят кылынат: бир киши пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга келип, бир суроо берген, бир суроо сураган. Ал: «Эй, Алланын элчиси, мага ушундай бир амалды, ушундай бир жакшылыкты айтып бериңиз, мени бейишке алып бара турган, мени бейишке кирете турган, анан мени тозоктон сактай турган, мени тозоктон куткара турган бир жакшылыкты, бир жакшы амалды мага айтып бериңиз», — деп суранган. Эми ушул жерде токтоп, бир аз ой жүгүртүп көрөлү. Алла Таала сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламды бүткүл дүйнөгө, баардык адамдарга мугалим, окутуучу, устаз кылып жиберген. Анан дүйнөдөгү ар бир адам бул жагынан сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга шакирт, окуучусу болуп саналат. Себеби пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ар бир адамга өтө сыйлыктык менен, мээримдүүлүк менен кайсы бир маселени айтып берчү, аны түшүндүрүп берчү, анан ушундай үгүт сөздөрүн айтып берчү. Адамдар дагы ушул нерседен пайдалануу үчүн, берке алуу максатында пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга келип, ар кандай суроолорду берчү, ар кандай маселелер тууралуу сурашчу, суранышчу. Анан сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ар бир келген адамга, ар бир суроо берген адамга өтө мээримдүүлүк менен, ага толук көңүл буруп, кунт коюп, анын суроосун угуп, анан ага өтө тынч гана, жакшы гана жооп берчү, ага түшүндүрүп берчү. Ушул тууралуу бир мисалды айтып жатам. Бир киши келип, анан бир суроо сураган: «Эй, Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам, мени бейишке алып бара турган жана мени тозоктон куткара турган, мени тозоктон сактай турган бир амалды, бир жакшылыкты айтып бериңиз». Дагы бир хадисте, бир риваятта сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ал адамдын ушул суроосуна «Аябай сонун суроо болду» деп айтты. «Бул сиздин сурооңуз аябай жакшы». Анан чындыгында, акыйкатта бул өтө эле маанилүү суроо. Анткени эгерде биз ошо түздөн түз бейишке кире турган амалды жана тозоктон сактана турган, тозоктон бизди куткара турган бир амалды, бир ачкычты билип алсак, анда бул өтө маанилүү суроо. Ошол үчүн пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ал кишиге өтө мээримдүүлүк менен ага: «Биринчиден, Аллага ибадат кылыңыз, Аллага эч кимди, эч нерсени ширк кылбаңыз, намаз окуңуз, зекет бериңиз. Жана туугандар, туушкандарга жакшы мамиледе болуңуз, жакшылык кылыңыз. Туугандар менен жакшы мамиледе болушуңуз керек. Мына, кичинекей бир суроо болчу, жөнөкөй бир суроо болчу, бирок өтө маанилүү суроо. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ага кандай толук жооп берип атат да. Биринчиден, бейишке кирүү үчүн жана тозоктон сактануу үчүн эң маанилүү нерсе бул Алла Таалага ибадат кылуу, бул Алла Таалага сыйынуу. Анткени ар бир момун мусулман Алла Таалага ибадат кылууну фарз кылганын билет. Ар бир момун мусулман ушу беш маал намазды калтырбай окуусу керек, аткарыш керек. Муну ар бир мусулман билет. Анан ушул жерде сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам намаз окуганыңда, ибадат кылганыңда аны түшүнүп туруп, ага берилип, аны ак ниеттүүлүк менен, аны чын жүрөктөн аткарышың керек. Мындан тышкары, бул ибадат, бул сыйынуу Аллага гана таандык болуш керек. Алладан башка эч бир адамды, эч бир нерсени, эч кандай нерсени ойго келтирбеген. Чын жүрөктөн Аллага ибадат кылышың керек. Ибадатка турганыңда сенин оюң ар кандай ой пикирлерден бош болуш керек, таза болуш керек. Ошондо гана бул ибадат чыныгы ибадат болуп саналат. Аллага эч кимди шерик кылбаңыз. Биз ширк келтирүү өтө чоң күнөө экенин билебиз. Алла Таала Курани Каримде Аллага башкаларды шерик кылууну өтө чоң күнөө деп айткан. Ар бир момун мусулман келиме келтиргенде, ал Алланын жалгыздыгына моюндайт, Алланы жалгыз жана бирөө гана деп кабыл кылат. Бирок кээде ушундай нерсе байкалат: кандайдыр бир сыноого түшкөндө же кандайдыр бир дүнүйө кызыкчылыгы башталса же аны бир нерсе, бир ач көздүк, кайсы бир ач көздүктүн себебинен же кайсы жерде анын бир жеке пайдасы бар болсо, ошол жерде ал Алладан өзгөлөргө, Алладан башкаларга кайрылат, ошолорго ишенип калат да. Бул дурус эмес. Ар бир момун мусулман ар кандай жагдайда, кандай гана жагдай болбосун, жалгыз Аллага ишениш керек. Алланын бирөө экендигине бекем ишениш керек. Алланы ар кандай нерселерге, ар кандай иштерге кудуреттүү экендигине ишениш керек. Ошондо гана анын ибадаты чыныгы ибадат эсептелинет. Андан кийин сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ал кишиге айрым иш жүзүндө аткарыла турган иштерди дагы ага айткан. Анын биринчиси — намаз оку. Курани Каримде намазды аткаргыла деп айтканда, калтырбай намаз окуу. Ар бир момун мусулман, эркек болобу, аял болобу, жетилген жашка жеткен кыз бала болобу, уул болобу, кыз болобу, ар бир беш убакыт намазды, беш маал намазды калтырбай аткаруусу керек. Намазга берилип намаз окууну баштаганда «Аллаху акбар, Алла баарынан улук» деп, бул дүнүйө менен алакасын үзүп алыш керек. Алла Тааланын маңдайында тургандай, Алла менен сүйлөшүп жаткандай кылып, берилип намаз окуш керек. Анын намаз жалаң Алла үчүн болуш керек. Бир гана Алланы ыраазы кылыш үчүн, Алланын буйрук амыр болгондугу үчүн аны аткарыш керек. Андан кийин зекет бериңиз жана тууган туушкандарга жакшы мамиледе болуңуз деп айткан. Бул жерде адам укуктар башталат. Намаз окуу, чын жүрөктөн намаз окуу, кооз кылып окуу — бул Алла Тааланын пендеге болгон ак укуктар. Аны ал аткарыш керек. Бирок ошол эле жерде Алла Тааланын пенделеринин укуктары бар. Бул өтө маанилүү маселе. Анан ушул жерде сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ага: «Эгер бейишке алып бара турган амалдарды айтсаңыз, анда Алланын маклукуна, Алланын пенделерине жакшылык кылышыңыз керек, жакшы мамиледе болушуңуз керек. Бул нерсе сени бейишке алып барат, сени тозоктон куткарат, сактайт сени тозоктон», — деп насаат кылган. Ушул жерде, албетте, Алланын жолунда адам өзү адал жолу менен, халал жолу менен тапкан акчасынан, мал мүлкүнөн Алланын жолунда иреттүүлүк менен ай сайын берип турса, анын ушул акчасы менен Алланын маклукунун, Алланын пенделеринин бир топ көйгөйлөрү, кыйынчылыктары, муктаждыктары кандырылат. Аткарылат. Ошол үчүн бул жерде ал киши Алланын ак укуктарын аткаруу менен бирге анын пенделеринин ак укуктарын дагы аткарган болот. Ушуну менен бирге туугандарга, жакын тууган туушкандарга мээримдүү болуу, алардын укуктарын аткаруу, алардын көңүлүн эч качан калтырбоо, алардын көңүлүн алууга аракет кылуу — бул ислам дининде өтө маанилүү маселе. Кимде ким чын жүрөктөн, чын ыклас менен жакын туугандардын укуктарын аткарса, анда бул дагы адамды бейишке алып бара турган жана тозоктон аны сактай турган амал болуп саналат. Ошол жагынан биз өтө көп бул маселеге көңүл бурушубуз керек, маани беришибиз керек. Кээ бир адамдар намаз да окушат, башка диний иштерин дагы жасашат, аткарышат, адамдар менен жолукканда дагы адептүү болуп, жакшы инсан болуп көрсөтүүгө аракет кылышат. Бирок туугандар келгенде алар менен мамилеси жакшы болбойт да. Бул нерсе жөнөкөй нерсе эмес, бул адамды бейиштен токтото турган амал болуп саналат. Бир жолу сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга адамдар бир аялды макташкан: «Эй, Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам, бир аял бар, беш убакыт намазды аткарат, Алланын жолунда адамдарга жакшы жардам берет, көмөк көрсөтөт. Бир эле айып кемчилиги бар, анын өзүнүн кошунасы менен болгон мамилеси жакшы эмес. Ал бейишке барат да?» — деп сурашканда, Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам: «Жок, ал тозокко барат», — дейт. Мына, окуган намаздар дагы, Алланын жолунда берген мал мулк дагы аны бейишке кире албай калды. Тозокко аны алып кеткен нерсе — кошуналарына болгон жаман мамилеси. Мына, адам укук ушунчалык ислам дининде бийик турат да. Ошол үчүн биз ар бирибиз өзүбүзгө бир көз салышыбыз керек, биздин амалдарыбызга, иштерибизге бир көз салышыбыз керек. Анан ойлошубуз керек, биз кандай акыбалдабыз. Момун болгондон кийин биздин ар бир ишибиз, ар бир амалыбыз Алла Тааланы ыраазы кыла турган амал болуш керек. Ошол жагынан дагы бул хадисте сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам тууган туушкандар менен жакшы мамиледе болуңуз деп баса белгилеп насаат кылган. Андан кийин бүгүнкү сабактагы экинчи хадис, бул Хазрети Жабир разияллаху таала анхудан раваят кылынат. Ал киши мен сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдан муну уккам дейт. Бул деген намазды окубай коюу, намазды таштап салуу же окубай коюу, бул адамды ширк менен капырлыкка алып барат, ошого жакындатып салат. Башкача сөздөр менен айтканда, иман менен капырлык же ширктин ортосунда айырмалай турган нерсе — бул намаз окуу, бул ибадат. Ошол үчүн сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ушул өтө маанилүү маселени айтып атат. Эгер кимдир бирөө намаз окубаса же намаз окуунун кандай акы болсо, ошондой окубаса, башкача айтканда, намаз окуунун акысын актабаса, анда ал адам коркуш керек. Бул жерде өтө чоң эскертме, эскертүү. Бул деген, кудай сактасын, ошол адам намазды окубай, намазды аткарбай эмеге жакындап калбасын да. Ошол үчүн бул дагы өтө маанилүү насаат, үгүт сөзү. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам сахабаларга ар кандай мисалдар менен, адамдар түшүнө турган мисалдар аркылуу диний маселелерди, диний буйруктарды түшүндүрүп берчү. Азирети Абу Хурайра разияллаху таала анхудан бир риваят бар. Ал киши айтат: сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам өтө кооз ыкмада бир жолу сахабаларга айтат: эгер бир адамдын үйүнүн маңдайынан бир арык, суу, канал өтүп бараткан болсо, агып бараткан болсо, эгер ошол адам ошол сууга кирип, ошол арыкка кирип, беш жолу андан гусул алса, чөмүлсө, ошол жерге кирип, анын денесинде кандайдыр бир кир калабы? Сахабалар: «Жок, эй Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам, эгер бир адам беш жолу өзүнүн денесин жууса, анын денесинде эч кандай кир калбай калат». Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айтат: мына, беш маал намаздын мисалы дагы кудум ошондой. Кимде ким чын жүрөктөн беш маал намазды аткарса, Алла Тааланын ыраазычылыгына жетишүү үчүн аткарса, намаздын бүт баары шарттарын эсине алып туруп аткарса, анда ал киши баардык жамандыктардан кутулуп калат, баардык айып кемчиликтер, күнөөлөрдөн тазаланат ал киши. Окудум эле. Сууга беш жолу кирип гусул алган, чөмүлгөн адам сыяктуу анын денеси таптаза болуп калат. Намазды калтырбай беш жолу руханий жактан гусул алган, руханий жактан ошо беш жолу кеминде чөмүлгөн адамдын рухунда эч кандай так, эч кандай айып, кемчилик, жаманчылык калбай калат деп айтат. Ушул жерде, ушул хадисте сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бизге намаздын пайдасы эмне, эгер кимдир бирөө, эгер намазга мен жыгылсам, намаз мага эмне берет, мага кандай пайда келтириши мүмкүн деп сураса, мына ушул хадисте ага жооп берилген. Намаз ошол адамдын рухун тазалайт, анын рухун беш жолу гусул кылат, ошону жууп салат. Ушундай беш жолу өзүнүн рухун тазалаган адам бирөөгө жаманчылык кылышы мүмкүнбү? Бирөөгө азар бериши мүмкүнбү? Бирөөгө зыян келтириши мүмкүнбү же бирөөнүн ак укуктарын тебелеши мүмкүнбү? Эч качан. Ошондой адам жаман ойго барышы мүмкүнбү? Ошондой адам өзүнүн ата энесини урматсыз кылышы мүмкүнбү? Жок. Ал адам өзүнүн жубайына жаман, катуу сөз сүйлөшү мүмкүнбү? Жок, эч качан. Эгер кимдир бирөө ага жаманчылык кылса деле, сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтү боюнча ал киши ага да жакшылык менен жооп бериш керек. Себеби ал адамдын руху таптаза болуп кеткен. Ал улам улам руханий гусул алып, анда эч кандай кир калбай калды. Урматтуу бир туугандар, куттуу Рамазан айындагы ушул ийек күндөрдөн, ушул куттуу күндөрдөн жакшылап пайдаланып, намаздарыбызды дагы оңдоп алалы. Ушул руханий гусулга, ушул руханий чөмүлүшкө мурдагыдан да көбүрөөк маани берип, ушундай аракет кылалы. Ушул Рамазан айында эч бир жаман иши колубуздан чыкпасын, эч кимге бир жамандык кылбайлы. Анда, иншалла, эгер ушул жолу менен биз бүгүнкү сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын биз ошо таанышкан хадисинде айтылган, эгер ошол насааттарга амал кылсак, анда, иншалла, биз Алла Тааладан үмүтүбүз бар: жараткан Кудай биздин ушул амалдарыбызды кабыл кылып, бизге беш тартуулайт жана бизди тозоктон сактайт. Алла Таала баардыгыбызга, Алла Таалага жага тургандай кылып ошол намаз окууну, ушул амалдарды аткарууну Алла Таала бизге күч кубат берсин. Амин. Ва ахиру давана анилхамдулиллахи раббил аламин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.